Муктар Акматалиев Бакай Ата айылынын тургуну. Ал үстүбүздөгү жылы Айыл банк аркылуу арзан пайызда лизингке трактор алган дыйкандардын бири. Эрте жаздан бери жаңы техника менен дыйкандарга кызмат кылып жатат. Техникалар жаңылоо боюнча былтыр семинар болуп, ушу Таластан угуп калып, Байдыган компаниясынан берилет деген, анан ушу 6 пайыздык төлөм менен, 6 пайыздык процент менен ушу алып калдык. Быйыл 2024 жаңы алдык. Башталгыч төлөм 10%тен 30%ке чейин экен. Ошону 10 пайыздык төлөмүн төлөдүк, калган төлөмдү 7 жылга ыңгайлуу кылып чачып берди өздөрү, Айыл банк. Кабинанын ички жасалган ушул евро стандартта жасалган. Жайкы күнү салкындо, салкын иштейбиз десек, могу капталынан, аркасынан кондиционерлер коюлган, шумоизоляция деп коебуз жана жеңил машинаныкындай эле мотордун сырткы иштеши, техниканын, шаймандардын иштеши ичин угулбайт. Жаңы техника Кытай өндүрүшүнө таандык. Кыргызстанга Байдыкан компаниясы аркылуу алынып келинген. Дыйкандарга Айыл банк аркылуу берилген. Бул практика жүзүндө көрдүк, жарайдоодон күчтүүлүк кылат экен, жакшы эле күчтүүлүк кылат экен. Күйүүчү май жагына дагы үнөмдүү болот экен. Анан мунун эң эле жакшы жери могу аппаратура жагы, бошо система деп коет, ошондой системадагы аппаратура жасалган экен да. Бул майды көп мындай ылгай бербейт экен да. Күйүүчү майды өзүбүздүн эле заправкадагы кадимкидей эле майлардан заправка кылып айдап атабыз. Иштетсе, өзүн өзү актай турган ыңгайлуу эле техника экен да. Муктар Акматалиев эрте жазда жер айдоодон тартып күзгү түшүм жыйноого чейин жаңы техникасы менен кызмат кылды. Башкысы 7 жылдык мөөнөттө лизинг аркылуу алган техника өзүнүн чыгымдарын актоо менен үй бүлөлүк кирешесин дагы арттырууда. Основной жер айдоо болду. Жазкы маалда бир 200 гектардай жер айдап берди. Анан кийинки жайкы сезондо кипи коштук, чөп майдаладык. Анан кийин ушул күзгү түшүм жыйноо, оруп жыйноо убагында фасоль, ушул фасоль жулгуч менен бир 80 гектардай фасоль жулдук. Ушундай техникаларды алып келген Байдыкан компаниясына ыраазычылык. Аталган техникалар Байдыкан компаниясы аркылуу 2 жылдык кепилдиги менен берилет. Анан калса, жаңы техника алуу максатын көздөгөн жергиликтүү дыйкандар мамлекеттен 6% менен 7 жылга чейин төлөп алуу мүмкүнчүлүгү каралган. Бул дыйкандарга жакындан жардам көрсөтүү максатын көздөйт. Биздин компания бул тракторлор келгенден кийин ушул алган кишилерди 2 жыл гарантия берет да, 2 жыл гарантия берет. Анын ичинде баягы өз убагында баягы майларын которуп туруу боюнча баягы техобслуживание дейбиз, мына ушулардын баардыгын өз убагында жүргүзүп турат да. Бул Зумлион тракторлорунуку биздин Байдыйкан компаниябыз эгерде ошол кандай запчасть керек болсо, ушу механизаторлорго ошол запчасттардын баардыгы азыр бүгүнкү күндө складтарда бар да. Кандай запчасть керек болсо, ошону баягы өз убагында алып келип, анан баягы ишке, эгерде бузулуп кала турган болсо, ишке кайра батыраак чыгып кеткенге өзүнүн мүмкүнчүлүгү бар да. Учурда Байдыкан компаниясы аркылуу алынып келинген техникалар менен жүгөрү айдалган талаада чыктуу тоют бастырышууда. Нурузбек Шабнамбек уулу, Калмурат Мейманбеков, Бакай Ата району.